Assalamu alaikum takya dostum. Canlıktan sen dili kuru kalmasan gerek. Canlık soğulukta canlı tuvalet açıldı. Açılganda da yeni açılbay. Çınavnikler barışıp mektepte var. Lentamının kesip açışıptır. El istettim de oturup alıp. Jogorku kenges dagı эмнеси мени ренжитти. Жана түштөнүүгө түшкөндө ашканага. Туалетинде же туалетный бумагасы жок. Ашканасына кирсең жана мээңе соккондой кылып эшиги же бир тамагы жок. Бул эмне деген ак үй бул? Биз биринчи жолу кирип атабыз бул жерге. Эгер чарбалык иштерибиз, ичиндеги иштерибиз ушул болуп аткан болсо, мамлекеттин акыбалы кандай болот эртең? Жаңы менен, жаңы мандат алышыңыз менен куттуктайбыз. Рахмат. Биз билели эле бул айдап келген унааңыз канча турат баасы? Билбейт экен бул эски эле унаа 3-4 жыл мурун. Канча калдыңыз эле? Эсимде жок ошол кезде курс менен. Доллар менен алабыз. Өзүңүздүкү? Ооба. Анда билсеңиз керек эми алган унааңыз же көп унааларыңыз. Точно эсимде жок, 100 миң айланасы бар. 100 миң доллардын айланасыбы? Бир эле унааңыз барбы же? Жок, бир эле. Ажаткана темасын улай. Белгилүү журналист Эжевис Элнура Кулуева Facebook баракчасына мындай деп пост жазды. Ажатканада кагаз жок деген эл өкүлү 118 000 долларлык машина тебет экен. Аны Спутниктин кабарчылары көрсөттү. Эл өкүлүнө чейин Коргонбай Мырза курулуш компаниясынын жетекчиси болуп тур. Эл өкүлү катары келген биринчи күнү ушул маселени көтөрдү. Кече сокулукта 2 миллион сомго салынган ажаткананы лента менен жергиликтүү бийлик ашты. Донорлор салып бериптир. Бүгүн акимдин орун басары иштен алынды. Туура чечим, бул да сабак. Эмнени айткым келди? Майдаланып кеттик. Ажатканадан башка айта турган нерсебиз, маселебиз жокпу? Кайсыл өлкөдө ажаткананы чиновник лента менен ачып жарсалды? Кайсыл өлкөдө мыйзам жаза турган эл өкүлү бийлик трибунадан ажатканада кагаз жок деп кыйкырып чыкты. Мен акимдин орун басары болсом лента кеспейт элем. Ажаткана пиарына барбайт да болчумун. Мен жогорку кеңештин эл өкүлү болсом трибунадан ажаткананын кагазын айтмак да эмесмин. Эртең ар бир ажатканада кагаз тургандай маселе чечмекмин. Жар салуунун кереги жок. Дагы кайталайын, майдаланып кеттик. Элнура Кулуева эженин майдаланып кетти деген сөзүн улай эле дагы бир журналист жигитибиз Элеман Карымшаков бергени 4 кир жоочу машина, ышкырыгы таш чарат. Акимчиликтин алдында церемония кылып алгандачы деген билдирүү жазып, Кара Сууда акимчиликтеги болгон жаңылык менен бөлүшкөн. Ал жаңылыкта Кара Суу райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Ногоев райондун аймагында жайгашкан номер 61-чи Качан Жакыпов атындагы зээндүү балдар үчүн жатак гимназиясына, номер 118-чи Султанов атындагы негизги жатак мектебине, Кара Суу Дүлөй балдар үчүн жатак типтеги бала бакчасына жана Кара Суу Дүлөй балдар үчүн атайын жалпы билим берүүчү жатак мектебине жалпы 4 даана автомат кир жуучу машина тапшырганын мактанган сүрөттөрү жарыяланган. Эскерте кетсек, бүгүн Чүй облусундагы Сокулук райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы акимдин орун басары Самаган Мурсалиев кызматтан бошотулган себеби ал декабрдын аягында төмөнкү Чүй айылында демөөрчүлөр тарабынан 1 миллион 980 миң сомго курулган дараткананын ачылышында кызыл тасма кесүү аземине катышкан сүрөтү интернетке тарап элдин сынына кабылган болчу. Элдин баары чиновниктерди дараткананын деңгээлине түшүп кеттиңерби деген өңдүү катуу сындарды айтып, сындап нааразы болушкан. Ассалому алейкум такя досум. Жаңылыктан сен дили куру калмасан керек. Жаңылык Сокулукта жаңы туалет ачылды. Ачылганда да жөн ачылбай чиновниктер барышып мектепте ба? Лента менен кесип ачышыптыр. Элестеттим да отуруп алып мындай. Кантып ачышты экен депчи чогулуп алышып бар лентаны чоюп алып анан тиги кесип анан кескен киши дагы биринчи сиз кирип бериңиз деди болуш керек да биз айырда болгон жокпуз да анан ал жаңы экен баягы жаңы туалет экен мындай сийип сийип алган экен деле болуп көчүктүн кадыры көтөрүлүп шумдук болуп атабыз кыскасы. Баягы депутаттар ак үйдүн ичинде нааразы болуп атат десе мына деди окшойт бияка келип ак үйдүн ичинде начар болсо Сокулукка келгиле дегендей эле болду бул жагы.
Alan gün ilen tamenen kesip atkandan oyladım değil mi? Biz de dile çakırıp koşup olmak en artist derdim. İşte alparçı olmak bu olsun. Irtılar rıdak verip ne? Hancı oldu çok şan şükür kılı ve şunun aldığına fırşet kılıp can da tuvalet duratım ne? O şol günü kakras beş bulat neydi? Fırşet kılıp anan. Tos aytkandam ne deyip tos aytışat bolduk en deyip oyladım da. Mına ki 30 yıldan beri hiç kanday çok iş kana kurulganı mesele. Gel gele. Барын армына бүгүн кирип чи мындай чогулу иш кылалы чыгын кыла дегендей бир тостор айтылды экен. Кыскасы эмне деп айтышты деле билбей калдым. Ичине кирип пачин кылып чыкты болуш керек кескен чиновниге бурак айналарга. Анан киргиле киргиле канча киши кирсе канча бут кирсе ошончо кут кирет деген сыяктуу болду иши кылып кудай сактасын ошол жерге желегибизди илип койбосо экен деп эле атабыз. Кыскасы таке ушундай жаңылык келип кет ичиң оорса.